Бүгүн Кыргызстан боюнча 87 кишинин коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бул тууралуу брифинг учурунда саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Алар Бишкек шаарында 48, Чүй облусунда 11, Ош шаарында 18, Ош облусунда 5, Ысык Көл облусунда 2, Жалал Абад облусунда 3 учур катталды. Ушуну менен республика боюнча вирус жуктуруп алгандардын саны 2372 жетти. Алардын ичинен 1813 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылган. Ал эми коронавирус жуктурган 26 адам каза болду. Кыргызстанда бир сутка ичинде 22 медицина кызматкеринен коронавирус аныкталды. Бул тууралуу брифинг учурунда саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Анын айтымында оору жуктургандардын 12'си Бишкектен, 3'ө Чүй облусунан, 5'ө Ош шаарынан жана 2'ө Ош облусунан. Ал эми ооруканадан сутка ичинде 13 медкызматкер айыгып чыгарылган. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медицина кызматкерлери арасында 460 учур катталды. Алардын ичинен 354 медкызматкер ооруканадан айыгып чыккан. Кытайдын бийлиги жекшембиге карата 57 адам коронавирусту жуктурган аныкталганын, бул акыркы 2 айга жакын убакыттан берки суткалык эң чоң көрсөткүч экенин билдирди. Улуттук саламаттык сактоо комиссиянын маалыматына караганда, жаңы катталгандардын 36'сы Бээжинде, 13 июнда базар жабылып, айланасындагы 11 маалеге оочолонуу режими киргизилди. 7 аптадан бери Кытайда коронавирус күнүнө бирин экинчи таптакыр катталбай келген. Өткөн жылдын аягында алгач таралгандан бери Кытайда коронавируска чалдыккандар 83 миңден ашканы расмий кабарланган. Алардын 78 миңден ашууну айыгып кетсе 4634 адам көз жумган. Казакстандын саламаттык сактоо министри Елжан Биртановго коронавирус чугуп ооруканага жатты. Бул тууралуу ал өзү 14 июнда Facebook'тагы баракчасына жазды. Министр бардык санитардык талаптарды сактаганына карабай илдетти жуктуруп алганын айтып, элди карантин эрежелерин сактоого жана беткап тагынып коомдук жерлерде социалдык аралыкка көңүл бурууга чакырды. Казакстандын саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча ушул тапта 14496 кишиден COVID-19 вирусу табылды. Министрлик 3 июндан тартып вирус жуккан, бирок оорунун белгилери байкалбаган адамдарды өзүнчө эсепке ала баштаган. Алар 4402 адамга жетти. Казакстанда бул илдеттен 73 киши каза болду. Үй-бүлөдөгү зомбулукка каршы онлайн митинг өттү. Акция Instagram аркылуу тажадым деп аталган баракчада 14 июнь күнү саат 21:00 башталды. Интернетте уюштурулган митингке модератор Алия Суранова, алып баруучу Назира Айтбекова, ырчы жана активист Зере Азылбек кызы жана башка спикерлерге сөз берип, аялдар зомбулугун, аны токтотуу маселелерин талкуулашты. Спикерлер бул жалпы коомчулуктун көйгөйү экенин белгилеп, бийлик жарандык коом ага каршы батыл чараларды көрүүсү зарыл экенин айтышты. Жалал Абад облусунун Сузак районунда аялына зомбулук көрсөткөн 51 жаштагы тургун 13 июнда 15 күнгө убактылуу кармоочу жайга камалды. Аялынын моюнуна дөңгөлөк байлап кыйнаган кишинин окуясы коомчулукта катуу сынга кабылып, интернет колдонуучулар камакка алынган адамдын катуу жазаланышын талап кылышууда. Кыргыз Республикасынын Жалал Абад облусундагы Сузак районунда катталган үй-бүлөлүк зомбулук фактысын Кыргыз Республикасынын өкмөтү көзөмөлгө алды. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү маалымдайт. Белле кетсек, буга чейин социалдык түйүндөрдө эркектин аялды кордоп жаткан видеосу тараган. Бул үй-бүлөлүк зомбулук фактысы бүгүн дүйшөмбү күнү Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу аялдар иштери жана гендердик өнүгүү боюнча улуттук кеңештин жыйынында каралат. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы өзгөчө абал учурунда иштеген күч кызматкерлерине кошумча төлөм берилбегендиктен Бишкектин 4 районунун милиция кызматкерлери иш таштаганы жатат деген маалыматты четке какты. Шаардык милиция күч кызматкерлерине кенемте төлөө боюнча маселе ички иштер министрлигинин көзөмөлүндө экенин, тиешелүү документтер финансы министрлигине жөнөтүлгөнүн кабарлады. Эске сала кетсек, Кактус медиа интернет басылмасы милициядагы жеке булактарына таянып, 15 июндан тартып Бишкектин 4 районунун милиция кызматкерлери жумушка чыкпай турганын жазды. Буга өзгөчө абал режиминде иштеген күч кызматкерлерине кошумча төлөм берилбей жатканы негиз болгону белгиленген. Бул боюнча 13 июнда жыйын болгону да жазылган. Шаардык милиция 13 июнда Бишкек шаардык ички иштер башкармалынын жетекчиси Канат Жумагазиев коомдук коопсуздук боюнча жыйын өткөргөнүн, милиция штаттык режимде иштеп жатканын кошумчалады.
Өнөкөт бөйрөк кемтиги менен жабыркап, өз каражатына гемодиализ алып келаткан 174 бейтап бюджеттин эсебинен диализ алууга которулду. Бул үчүн өкмөттүн буйругу менен 75 миллион сом бөлүнгөнүн саламаттык сактоо министрлиги кабарлады. Мекеме тараткан маалыматка караганда, алар дээрлик жарым жыл гемодиализди өз акчасына алып келишкен. Бейтаптарды мамлекеттеги бекер диализге которуу боюнча саламаттык сактоо министрлигинин комиссиянын жыйынтыгы менен эми 174 киши 15 июндан баштап бекер дарылана баштайт. Ушул тапта Кыргызстанда 1691 адам бюджеттин эсебинен гемодиализ алат. Анын ичинен 1408 кишинин дарылануусун милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду каржылайт. Мамлекеттик жеке өнөктөштүк долбоору 283 бейтаптын чыгымын мойнуна алган. Эмгек жана социалдык өнөктөр министрлиги коронавирус пандемиясы учурунда ишсиз жана акчасыз калган жарандарды убактылуу иш менен камсыздоону сунуштап жатат. Токтом долбоору коомдук талкууга коюлду. Акы төлөөчү коомдук жумуштарга кирүү үчүн иш менен камсыздоо кызматына катталуу керек. Долбоордун алкагында 20 миңдей киши 2 айдан ашпаган убакыт иштеп, 5 миң сомдон айлык алышат. Бул үчүн бюджеттен 200 миллион сом талап кылынат. Ошондой эле программага ишсиз катары каттоодо тургандар да катыша алат. Жарым жылдан бери ишсиз жүргөн жана бойго жетелеп 3'ten ашык баласы барларга артыкчылык берилет. Он төртүнчү июнда Кыргызстанга Аэрофлот Россия авиакаттамдары авиакомпаниясынын Москва-Бишкек каттамы боюнча рейс учуп келди. Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министринин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, бул каттам менен Россиядан Кыргызстандын 437 жараны кайтарылды. Анын ичинде кичинекей балдар дагы бар. Бул каттам дүйнөдөгү COVID-19 коронавирус инфекциясынын пандемиясынын жайылышынан, чек аралар убактылуу жабылышынан жана эл аралык жүргүнчү ташуу авиа билдирүүлөрүнүн токтошунан улам чет өлкөдөгү Кыргызстандын жарандарын кайтаруу боюнча жүргүзүлгөн иштин алкагында Кыргыз Республикасынын президенти жана өкмөтүнүн тапшырмасын аткаруу үчүн Россия жана Кыргызстандын тышкы саясий ведомстволорунун жетишилген макулдашууларын ишке ашыруунун алкагында жүзөгө ашырылды. Өзбекстандын Республикалык атайын комиссиясы санитардык гигиеналык каттоо көзөмөлдү 1 августка чейин узартты. Андан сырткары аймактарды эпидемиологиялык кооптуулугу боюнча кызыл, сары жана жашыл түстөргө бөлүп тиешелүү тартипти орнотту. Өлкөнүн ичинде бетқап кийип, антисептик менен бири-биринен оолак жүрүү эрежеси темирдей сакталышы керектиги айтылды. Ошондой эле бир катар тармактарга ишин жандантууга уруксат берилди. Алар курулуш, тейлөө тармагы, коомдук тамактануучу жайлар. Ишин жандаткан жерлердин аймагынан COVID-19 чыкса, илдетке чалдыккандардын бардык чыгымдарын төлөй турган болду. 1 августтан тарта балабакчалар санитардык гигиеналык эрежелерди катуу сактоо тартиби менен иштейт. Британия полициясы ишембидеги Лондондогу каршылык акциясы учурунда тартип сакчыларына кол көтөргөн 100'ден ашык адам кармалганын билдирди. Буга коомдук тартипти бузган бейбаштык, полицияга кол салуу жана курал алып жүрүү себеп болгону белгиленди. Премьер-министр Борис Джонсон бул көрүнүштө биздин көчөлөрдө расисттик бандитизмге орун жок деп айыптады. Ишембиде расизмге каршы чыккандардын жүрүшү өткөн. Ошондой эле ашкере оңчул активисттер да расизмге каршылардан эстеликтерди коргоо үчүн көчөгө чыкканын билдиришкен. Акыркы күндөрү Британияда убагында кул иштеткен деп айыпталган бир катар тарыхый инсандардын айкелдери алына баштаган. Бул көрүнүш расизмге каршы жүрүштөр учурунда орун алды.